Kızıl tartıp күнгө күйгөн жүзүбүз, кызык эле анда көргөн түшүбүз. Чурулдаган бир топ балдар чогулуп, чүкөң ойноп коро челе күчүбүз. Кой кайтарып уяйдамай ишибиз, коктуларда калган чыгар изибиз. Алып келсем омпо суюн энекем, ал олончу кубангандан ичибиз. Түшчүң элек айылдагың арыкка, сүзчүң элек каршың аккан багытка. Кезиңер деп ойноп күлчү кубанчу, кеп айтчы эле кемпир менен абышка. Эмнегедир түшүн алган эмесмин, эх балдар деп үшкүрүнүп калышса. Байкуш жандар бир үшкүрүп алганго, балалыгы калган үчүн алыста. Ал убакта таш дегеле мончобуз, апам жуунтам дегенде эле коркобуз. Ары бери качып колго карматпай, андан үйдө башталчу эле чоң согуш. Акыр көнүп апам 2-3 чапканда, азап эле түшкөн сынду капканга. Корого эле койчу мени жуунтуп, короч эмес азыркыдай акчамда. Тоого барып терчүң элек карагат, толгон токой бадалдардың аралап. Бир чаканын толгонуна кубанып, биз ал ишке кылчуң элек канагат. Ошол кезде денибиз сак саламат, ойлоп көрсөм коңгон сынду мага бак. Жүрөгүм ак аруу кезим турбайбы, жүргөн менен чырпык минип сабалап. Ешек минип тезек терген күндөрүм, кызыгы жок акча байлык дүйнөнүн. Көз алдыма сүрөт болуп тартылат, коктуларда кой кайтарып жүргөнүм. Ачык болчу кучагыдан эшиги, андан эч ким бекитчү эмес үйлөрүм. Нан түгөнүп калган кезде үйүмдө, кошунада бар деп калчы түңүлбө. Бир нан берип турсун дедиң апам деп, мен жүрчү элем кошунамдын үйүндө. Жалгыз нандын кесип берген жартысын, жан дүйнөсү толгон экен шүгүргө. Кошунадан нан алганды мындай кой, үйлөрүнө кирбей калдык бүгүндө.